Ассалам алейкум, достор! Бүгүн мен сиздер менен кайрадан KGдан бүгүн мен бирөөгө прокачка жасап беремин. Өзүмдүн аккаунтум эмес, албетте. Мен тааныш билиштер болсо, менин аккаунтум эмес, мына өзүңүздөр күбө болуп алыпсыздар. Короче, мен бүгүн бирөөгө прокачка жасап беремин 2000 алмазга. Силерге эми ушундай прокачка керек болсо, менин каналыма подписаться кылып, колокольчикти басып, комментарийга айдиңиздерди жана өзүңүздөрдү мага удача каалап кетсеңиздер болот. Еще лайк басышыңыздар керек, албетте. Ушул видеону 10 адамга жиберишиңиздер керек экен. Ал, албетте, донатер эмес экен. Азыр мен жасап аткан, прокачка жасап аткан адам донатер эмес экен. Жозеф сразу алынат, сразу берди Жозефти. Ал бир дагы донат эткен эмес экен, туугандар, донат эткен эмес экен. Джозеф известный физик, но он такой игрок. Короче, Джозефти алдык. Ал бир акасы, короче, бир братаны, өзүнүн акасы окшойт. Короче, ал Алокту подарить этчи, сага донат жасасам, мага Алокту берсинчи деп өзү айтыптыр. Анан Алокту подарка кылсынчы деп, ошого азыр Алокту подарка кылабыз, буюрса. Азыр сиздер менин каналымдасыздар. Анда эмесе бирге кеттик, достор. Ал өзүңүздөр көрдүңүздөр, бир дагы пропуск ала элек экен. Пропуск подарка кылып коелук. Азыр алмазное событие дейт. Алмазное событие минус 38 алмазга. Короче, минус 39 экен. Минус 39 алмазга 520 алмаз берет экен, через карта эметсең, донат жасасаң. Короче, биз магазинге киребиз, албетте. Магазинге кирип, акасына, короче, Алокту подарок кылабыз. Сиздер дагы бир, короче, мен прокачка жасаганды кааласаңыздар, мен описанияга WhatsApp номеримди калтырам. Ошол WhatsApp номери аркылуу сиздер мага прокачка жасап берчи деп айтыңыздар, ошо прокачка жасап беремин же. Короче, мен азыр анын акасына айдисин жазып, мен, короче, эме подарок кылып коеюн. Деген, давайте подарок кылып коеюн. Димон, ушундай да бирөөлөр чакырса, жаман көрөм да. 100 скидочный купон бар экен, анда колдонобуз, достор. 499 алмазга кеттик. Подарок успешно отправлен. Акеси эми сүйүнүп калсын. 1438 алмаз калды, өзүңүздөр көрүп атасыздар. Ал ака драконду выбить этип берчи депчи мага жазган эле Ватсаптан. Еще, короче, Ватсаптан: мен сенин подписчигиң, мен ака драконду выбить этип берчи деп. Давайте, ага пропуск сатып аласыз, пропускту сатып алчы 400 алмазга деп айткан эле. Ошо 400 алмазга пропуск сатып алабыз, достор. Пропуск 400 алмазга кеттик. Сатып алдык, достор. Сразу забрать все дейбиз, забрать все. Ух, получена редкая вещь. Редкая вещь, легендарный клинок дейт. Мотоцикл, бул эми скин, мотоциклдин скини. Получена редкая вещь деп түшпөйт окшойт э. Джекпотко киребиз, карайбыз. Ушуну обновленияда ушул АВМди кошуптур. Монарх деген АВМ, скорости, короче, золотой джекпотко бул, короче, кошуптур буну. Анда эмесе азыр ага выдраны, питомец выдраны выбить этеликпи же сразу ака драконду выбить этеликпи? Жок, ал выдраны мага айткан эмес да, ака драконду айтты эле да. Давайте коллекциясын карайбыз, оружие киребиз. Алмазный джекпоттогу жаңы оружейный джекпоттогу эме бар экен. О, короче, жакшы. Фамас оружейный джекпоттогу, жалаң оружейный джекпоттогу. Мына эми оружейный джекпоттогуну кантип выбить эткенин мен билбейм, бирок оружейный джекпоттогу көп экен. Ооба, скин түшүрүп алдык. Үч эмоция бар экен, достор, үч эле эмоция. Мындай «Здесь пусто» дейт. Анда эмесе магазинге киребиз, сразу Ака дракон выбить этебиз. Ака драконду 800. Ака дракон кана? Где ты, ака дракон? Ака дракон, каяктасың? Жоготуп алдым. Биякта, биякта, таптым, таптым, таптым. Ака дракон, давайте ачабыз 7 күнгө. Давайте, давайте, дагы ачабыз, бирден ачайлык же экиден. Ох, скидочный купон бирдекеге түштүбү? Набор горячий красный, содержащий дейт. Аны сатып алсак, биздин эмебиз, алмазыбыз түгөнүп калат. Ошондуктан аны сатып албай эле коелук. Ачабыз, ачабыз, ачабыз. 40 алмаздан кетип атат биягы бир лутбокстан. По-моему, мен түшүрө албайм да бул ака драконду. Ака драконду түшүрүш үчүн канчайым алмаз кетет, билбейм. Түшүрөбүз, түшүрөбүз, түшүрөбүз бирден. Азыр мынтейлик, азыр складты ачайлык. Ушундай кирип алып, складты ачайлык. Складты, а то складты ачса жакшы болот дейм да. Складты ачайлык. Давайте, кеттик бирден, бирден. Өзүңүздөр көрдүңүздөр, 318 алмаз калды. Жок, не хватает алмаз дейт. Анда эмес, алтыдан ачайлык. 38 алмаз калды. 38 алмазга баягы окугандай эмеге киребиз, алмазга. Ошо -38, -39 деген. Осталось 38 алмаз дейт. Давайте через карта эмтелик анда. Давайте 59,99 на гарант дейт. Платеж успешно. Платеж, скоро покупка будет добавлена в ваш аккаунт. Уже келди, 558 алмаз болду, достор. Мен 558 алмаз, достор. Силер ушундайды билбесеңер, менин видосуман көрүп, ушундай эме 100 алмаз салсаңар, сонун эме скидка болуп атыптыр. И ада раз эле алок жок, алокту мага купить этчи деген. Алокту купить этелик, 100 алмаз, сразу 499, надеть сразу дейбиз. 40 алмазга дагы эмени выбить этип коелук. Бир, короче, бир ака дракон. Давайте, давайте, складты ачабыз азыр, складты ачабыз. Силер дагы ушундай эмени кааласаңар, менин WhatsApp номеримди описанияда калтырып коем, силер ошол описанияга жазсаңар болот. Лутбокска сразу киребиз. Лутбокс, о, мына эмне лутбокс? Алмазный лутбокс дагы бар экен. Мына эмне лутбокс? Е, 24 саатка. Давайте бирден ачабыз, ачабыз 24 саатка, 24 саатка, 3 күнгө, 24 саатка, 3 күнгө, 24 саатка, 3 күнгө, 24 саатка и 3 күнгө, 3 күнгө. Ооба, нормальный. 7 күнгө. О, 24 саат, 3 күн, 3 күн, 3 күн. Акыркы лутбокс калды, достор. Акыркы лутбоксту түшүрөм. По-моему, мен түшүрө албайм, бул түшпөйт деп ойлоймун. Ошондуктан, короче, түшүрүп аракет кылып көрөбүз, достор, аракет кылып көрөбүз. 3 күнгө түшүрө албадым, достор. Ох, алмаз джекпот бар экен. Алмаз джекпоттон бир жолу, бир попытка менен выбить эте алабызбы? О, достор, достор, ё-моё, 24 саатка экен, достор. Сиздер дагы ушундай, короче, ушундай прокачканы кааласаңыздар, менин каналыма катталып, лайк басып жана колокольчикти басып, комментарийиңизга мен. Мага прокачка жасап бер или менин описаниядагы WhatsApp номериме жазып кайрылсаңыздар болот.